Жаштыктын эң кооз барактары ачылып, өмүр жолуна сапар алган салтанаттуу кечеге куш келипсиздер. Бүгүнкү Бестау колледждин бүтүрүүчүлөрүнүн күнүнө арналган иш чара жакшы өтүп жатат, аябай сонун уюштурулду. Бүгүнкү күндө бизде медицина колледжде окуп жаткан адистерден, төрт адистигибизден 300гө жакын бүтүрүүчү бүтүрүп жатат. Биз ойлойбуз, булар Кыргызстандын келечегине жараган, элдин ден соолугу үчүн өзүнүн билимин арнаган жаштардан, адистерден болуп жетишет. Биздин медицина колледж өзү алты адистик боюнча билим берип келет. Алар бизде акушердик иш, медайым иши, дарылоо иши, фармация, тиш техниги и гигиенист стоматолог адистиктеринен билим берип келебиз. Биз 2005-жылдан бери Кыргызстан үчүн көп медициналык орто кесиптик билими бар адистерди даярдап келдик. Мындан кийин дагы биз өзүбүздүн бул ишибизди улантабыз. Биздин кесиптештер, билимдүү кесиптештер, аябай татыктуу, жакшы адистер даярдап келет. Ал эми биздин бүтүрүүчүлөргө биздин каалоо тилегибиз: урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздер үчүн бүгүнкү күн өзгөчө унутулгус күн. Кечээ эле медицина колледждин босогосун аттап келген студенттер бүгүн өзүнүн кесибинин алгачкы кадамын таштаган адистер. Бул күн бул алардын талыкпаган эмгегинин, чоң үмүттөрдүн жыйынтыгы. Бул медицина жөн эле кесип эмес, бул элдин ден соолугуна жоопкерчилик, мээрим менен кароо. Мен ишенем, сиздер өзүңөрдүн билимиңерди элдин ден соолугун кароо үчүн иштетесиздер. Сиздерди алдыда жаңы бакыт, жаңы ийгиликтер күтүп турат. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерге ден соолук, ак жол, кесипте ийгиликтер, үй бүлөлүк бакыт каалаймын. Ак жол сиздерге, урматтуу бүтүрүүчүлөр!